Намаздын парызы бул тахрима, Аллаху акбар деп такбир айтуу. Негизи тахрима деп эмнени айтабыз? Эмне себептен тахрима деп аталынып калды? Себеби Аллаху акбар деп такбир айткандан кийин мурдагы бизге адал болуп кылышыбыз мүмкүн, уруксаат берилип аткан нерселер Аллаху акбар дегенден кийин баардык нерсе арам болот. Адал болгон нерселер арам болот: сүйлөгөн арам, тамак жеген арам, сүйлөшкөн арам, бирөөгө жооп берүү арам болду. Аллаху акбар деп такбир айткандан кийин баардык нерсе бизге арам болот. Ошон үчүн өзү тахрим деп айтылынат, бир нерсени өзүң арам кылуу, тахрим деген. Ошого тахрима, Аллаху акбар деп бул дүйнөдөгү баардык бизге уруксат берилген нерселердин баардыгын арамга чыгарабыз. Эмнеге арамга чыгарып атабыз? Аллаху акбар, мынау бул дүйнөдөгү, фани дүйнөдөгү амалдардын баардыгын мен өзүм арам кылдым. Мен Аллах Таала менен байланышам, Аллах Таала менен сүйлөшөм, ошого өзүмдүн оюмду айтам, пикиримди айтам, сурай турганымды сурайм, ошонун мага парыз кылган намазын окуйм деген сөз. Ошого намаздын биринчи парзы бул эмне? Ат тахрима, Аллаху акбар деп айтуу. Ушу менен намаздын биринчи парзы башталды. Бул негизи ханафи мазхабта эмне деп айтылынат? Рукун, шарт дегендер бар да. Намаздын ичиндеги парыздар боло турган болсо, бул рукун деп айтылынат. Намаздын сыртындагы парыздар боло турган болсо, аны шарт деп айтат. Бул тахрима намаздын сыртында али кире элекпиз. Аллаху акбар, бул шарт болот, парз болот. Эгерде кимде ким намаз окуп атып ушуну айтпай калса, индебей эле келип мынтип туруп алса, намазы намаз эмес, бир парзды таштаган болуп калат.